Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайт өзү 20 доллар бонус берет. VIP 1 тарифи 30 доллар экен. Ошондо 10 доллар салып алабыз. Акча салыш үчүн мынакей бул жерди басып, анан бул жерден адрести копировать этип алабыз. Ушул адреске акча которобуз, 1-3 мүнөттүн ичинде келип, анан биз үчүн VIP 1 тарифи ачылат. Ичине кирип задание аткарабыз. Ошондо 10 доллар салып, күнүнө 2,5 доллар иштейт экенбиз. Эми ушул акчаны чыгарып көрөлү. Минимальный акча чыгаруу 1 доллар экен. Азыр акчаны чыгарып көрөбүз. Мына, достор, бул жерде турганды жаздык, бул жакты толтуруп чыктык. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти акча, без комиссия түшөт. Азыр бул жака кирип көрөбүз. 15тен 42 мүнөт өткөндө 7,5 доллар чыгарууга койдук. 7,5 доллар 670 сом бүгүн 15тен 42 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Ушул сайттан чыгардык. Бул жактан да 15тен 42 мүнөт өткөндө автоматически акчасы келип түштү. Эми VIP 1 тарифинде 10 доллар салабыз, 20 доллар бонус берет. 10 доллар салып, күнүнө 2,5 доллардан иштейт экенбиз. VIP 2 тарифинде 100 доллар экен. Ошондо 80 доллар салабыз, 20 доллар бонус бар, күнүнө 16 доллардан иштейт экенбиз. VIP 3 тарифинде 220 экен. Ошондо 200 доллар салып, күнүнө 42 доллардан иштейт экенбиз. 4 тарифинде 620 экен. Ошондо 600 доллар салып, 20 доллар бонус, 132 доллардан иштейбиз. VIP 5 тарифинде 1820 экен. Ошондо 1800 салып, күнүнө 420 доллардан иштейбиз. VIP 10го чейин бар. Биз эң кичинекей гана VIP ти сатып алдык. 20 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып, бүгүн эле 2,5 доллар иштеп чыгарып алдык. Акчабыз түштү, аны көрсөтүп кеттим. Кошумча реферал каттап да иштесек болот, команда түзүп. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровень ден акча түшүп турат. Биринчи уровень ден 10, экинчи уровень ден 3, үчүнчү уровень ден 2% түшүп турат. Ушундай жалпысынан сайт. Мынакей, бул жерди бассаңыздар, артыңыздардагы адамдар 100 доллар акча салса, ушул сандыкчаны ачсаңыздар болот. Ичинен бонус катары доллар түшөт. Анан бул жерден админ менен байланыштырсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ушундай, достор, жалпысынан сайт. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Риск кылганга даярмын дегендер иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.